кемеде ак кемеде киного окшош экен. Кайсы? Жананын касы ак кеме, ак кеме деп чуркаганчы. Карач деди ичим чыкты. Неге сен, неге сен жаш жүрөгүн кыйнадың? Жазды күтүп кеч күздө жан урутуп ыйладың. Бардыгы сен үчүн, кабагың бүркө бөчү сага деп арнала чыккан күн таң зарда. Неге сен, неге сен өзүңдү өзүң сүйбөсүң? Караңгыга жашынып калдың, неге адашып? Бардыгы сен үчүн, кабагың бүркө бөчү сага деп арнала чыккан күн таң зарда. Абагың